Жетимдин жолу. Шаардын үстүн кара түтүн баскан. Үйүнүн бир кезде ак болгон дубалдары күйүп, күлгө айланып калды. Жардыруулардын, октун үнү жаңы эле басылган, бирок коркунуч али да тарай элегеле. 5 жашар Айша апасынын жылуулугун акыркы жолу ошол күнү сезген. Жарылган бомба алардын үйүн жер менен жексен кылып, ата энесин көз алдында жоготуп алды. Айша кыйкырып ыйлап жибергенде, аны кучактап, чаңдын ичинен таап сүйрөп кеткен киши 8 жашар агасы Нурбек болду. Айша, Коркпо, мен сени таштабайм, деп көзүнө жаш ала карындашын кучактады. Эки кичинекей жандар көчөдө жалгыз калышты. Айша көздөрүнөн жаш агызган бойдон апасын чакырып жатты. Апа, апа, кайдасың? Мени калтырба. Бирок жооп жок. Түтүнгө толгон асман гана унчукпай турду. Нурбек карындашынын колун бекем кармап алды. Биз азыр ыйлабайбыз, эсиңде болсун. Сен мени мененсиң. Мен апамдын ордуна апа болом, атамдын ордуна ата болом. Экөө көчө бойлоп басышты. Кыйраган имараттардын таштарынын арасынан кичинекей бут кийимдери кагылып, үнү жаңырып турду. Айша чарчап калды. ага, мен ачка болдум. Нурбек аны карап жүрөгү тилинди. Ата энеси жок, нан жок, үй жок. Бирок ал башын өйдө көтөрдү. Табабыз, карындашым. Мен сага нан табам. Ошентип алар элдин эшигин каккылап, нан бергилечи, апам менен атам жок калды, деп ыйлап жүрүштү. Кээ бир эшиктер жабык бойдон калды. Айрымдары болсо кичинекей үзүм нан сунду. Нурбек ошол нанды өзү жебей карындашына берди. Түн киргенде алар кыйраган имараттын бурчунда отурушту. Айша башын агасынын тизесине коюп уктап калды. Көздөрү кызарып кеткен Нурбек асманга карады. Кудай, апамды кайра бере албайсыңбы? Атамды да. Мен кичинекеймин. Бирок Айшаны кантип багам? Ал өлүп калбасынчы. Менин күчүмдү көбөйтүп берчи. Асман түнөрүп, айдын жарыгы алардын үстүнө түшүп турду. Эч ким аларды коргобосо да, агасынын карындашына болгон мээрими аларды тирүү кармап турду. Эртеси күнү Айша ойгонуп, агасынын мойнунан кучактап калды. Ага, апамды сагындым. Мен да сагындым, карындашым. Бирок апам азыр бизди асмандан карап турат. Ал бизди таштаган жок. Жүрөгүбүздө биз менен. Айша агасын карап, акырын башын ийкеди. Алар кайра көчөгө чыгышты. Жүрөктөрүндө оор кайгы, бирок бири-бирине болгон сүйүү гана калган. Эки кичинекей жетим, согушта аман калган эң чоң керемет эле. Күндөр өттү. Нурбек менен Айша көчөдө нан сурап жашап жүрүштү. Айланадагы адамдардын айрымдары боор ооруп, кичине нан же суу берип коюшса, кээ бирлери эшигин бекем жаап алышты. Бир күнү аларды аскердик жүк ташуучу машина байкап калды. Кара кийимчен адам аларды карап, «Эй балдар, бул жак кооптуу. Биз менен жүргүлө, качкындар лагеринде коопсуз болосуңар», деди. Нурбек карындашын бекем кучактап көпкө ойлонду. Бирок Айшанын арыктап, чабалактап калганын көрүп макул болду. Лагерде аларды миңдеген качкындар тосуп алышты. Кичинекей чатырлар, узун кезектер, ачка көздөр. Бирок бул жерде жок дегенде ок атылчу эмес. Айшага жылуу жууркан жана бир табак шорпо беришкенде, ал кубанып агасына карады. Ага, бул биздин үйбү? Нурбектин көзүнө жаш толду. Жок, карындашым, бул үй эмес. Бирок азырынча коопсуз жер. Ошентип күндөр өттү. Лагерде жашоо оор болду. Бирок алар тирүү калды. Айша кичинекей досторун тапты. Ал эми Нурбек чоңдорго суу ташып, отун терип жардам берди. Бир күнү лагерге гуманитардык уюмдун өкүлдөрү келишти. Алар жетим балдарды тизмеге алып, башка өлкөгө алып кетишерин айтышты. Нурбек коркуп кетти. Бизди бөлүп салбайсыңарбы? Ал менин карындашым. Бизди бирге алып кеткиле. Адамдар анын кайраттуу көзүн көрүп башын ийкешти. Тынч бол уулум, биз силерди бөлбөйбүз. Көп өтпөй Нурбек менен Айшаны башка өлкөгө алып кетишти. Ал жакта аларды боорукер үй бүлө асырап алды.
Жаңы апасы аларды кучактап, үстүнө жууркан жапканда Айша шыбырап койду. Ага, апам кайра келди окшойт. Нурбек жылмайып карындашынын башынан сылады. Ичинде болсо ата энесинин элеси жанып турду. Ал өзүнө үн катпай ант берди. Мен чоңойсом, кайра шаарга кайтып үйүбүздү тикелеймин. Бизди өлтүргөн согушту жеңем. Айшаны сени эч качан ыйлатпайм. Ошентип согуш алардын үйүн тартып алды. Бирок бир туугандардын сүйүүсүн тартып ала алган жок. Ал сүйүү алардын эң чоң байлыгы болуп калды.